Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 26 май 2022 жыл, Бишкек шаары, Московский, Советскийдеги обменкаларды билип беребиз. Биз менен болуп, лайк басып туруңуздар, туугандар. Жетиген акча алмаштыруу жайында 81,30дан алып, долларды 82,30дан сатып атат. Рубльди 1 сом 27 тыйындан алып, 1 сом 30 тыйындан сатып атат. Худ плюс акча алмаштыруу жайында курс 81,30дан алып, долларды 82,30дан сатып атат. Рубльди 1 сом 27 тыйындан алып, 1 сом 30 тыйындан сатып атат. Эки обменканы бир көрөбүз, достор. Партнер акча алмаштыруу жайында 81,65тен алып, долларды 82,65тен сатып атат. Рубльди 1 сом 27 тыйындан алып, 1 сом 30 тыйындан сатып атат. Мани стрим акча алмаштыруу жайында болсо 81ден алып, долларды 82ден сатып атат. Рубльди 1 сом 27 тыйындан алып, 1 сом 30 тыйындан сатып атат. Капитал банкта 79,20дан алып, долларды 80,20дан сатып атат. Рубльди 1 сом 27 тыйындан алып, 1 сом 40 тыйындан сатып атат. Капитал банк. Нур Ислам Ош акча алмаштыруу жайында 81,65тен алып, долларды 82,65тен сатып атат. Рубльди 1 сом 27 тыйындан алып, 1 сом 30 тыйындан сатып атат. Эми видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. 81,20дан алып, долларды 82,20дан сатып атат бул обменкада. Рубльди 1 сом 27 тыйындан алып, 1 сом 30 тыйындан сатып атат. Бай Түшүм банкта курс 79,50ден алып, долларды 80ден сатып атат. Рубльди 1 сом 27 тыйындан алып, 1 сом 40 тыйындан сатып атат, достор. Бай Түшүм банк. Финка банк. Финка банкта курс 81,20дан алып, долларды 82,20дан сатып атат. Рубльди 1 сом 27 тыйындан алып, 1 сом 42 тыйындан сатып атат, достор. Бир аз көрүнбөй атат күнгө чагылышып. Союз ЛТД акча алмаштыруу жайында 81,60тан алып, долларды 82,60тан сатып атат. Рубльди 1 сом 27 тыйындан алып, 1 сом 30 тыйындан сатып атат. Даймонд акча алмаштыруу жайын көрүп алабыз. Покупка жагы 81,40 доллардыкы, рубльдики 1 сом 27 тыйын.